Кыргызстанда ички иштер министрлигине учурда ишеним кандай? Деги эле аталган мекемеде иш кандай жүрүп жатат? Бул туурасында ички иштер министрлигинин башчысы бүгүн массалык маалымат каражаттар менен болгон жыйында токтолуп, кызматын жакшы аткара албагандарга чаралар көрүп жаткандыгын кошумчалады. Андан башка 63 жетекчилерге жумушунан өздөрү милдеттен так аткарбагандыктары үчүн жумуштарынан бошотулуп, бүгүнкү күндө алар ал жумуштарынан кичирээк жумуштарга иштеп атышат. Кээ бирлери бүгүнкү күндө өз үстүн карамакта туруп атышат. Алардын ичинде сиздер билгендей тергөө кызматынын мурдакы жетекчиси Үмөтәлиев. Өлкөбүздө көйгөйлөрдүн бири болуп келген коррупция боюнча иштер жүрүп жаткандыгын баса белгилеп, кызматкерлердин арасында айрымдары элдерден акча талап кылгандыгы кездешип жаткандыгына токтолуп, ал эми ИИМдин ичинде коррупция дээрлик жокко эсе экенин журналисттерге билдирди. Заман дагы, убакыт дагы ошондой эле адамдар ыстардан башкача өзгөрүлгөн. Бүгүнкү күндө бүгүн бирөөгө бирөө берет бир нерсе дегенге мен ишенбейм. Ооба, бүгүнкү күндө мен кызматкерлерим биздин жөнөкөй жарандардын акчасын алып коюшу мүмкүн. Ал боюнча биз бүгүнкү күндө абдан чоң иш чараларды алып барып, аларга катуу чараларды көрүп атабыз. Но бирок мен кызматкерлерим бири бирине бир нерсе берет дегенге мен ишенбейм. Социалдык түйүндөрдө тараган Баткен областындагы элдин кен иштетүү боюнча каршы чыккан жергиликтүү тургундарды милиция кызматкерлери күч менен тараткандыгы тууралуу суроого жооп берип жатып, мыйзам бузган жарандар болсо ким экенине карабай жооп бериш керек деген ойду карманды. Кечээки окуяда атайын кызматтарга барып, Баткен областынын өкүлүнүн орун басары менен Кадамжа районунун акими менен биргеликте эл менен түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, ошо барган эксперттер ошол жерден суунун, жердин керектүү нерселерин алып экспертте жүргүзүү үчүн барса, эл бербейбиз деп мыйзамды бузуп атышат. Бул туура эмес көз караш. Биринчи алгызсын, карасын, экспертизасын чыгарсын. Туурабы, туура эмеспи, керекпи, керек эмеспи, андан кийин таяк чыгарсын да. Мыйзамды ар бир жаран сыйлаш керек. Ошондо биз мамлекет болуп эсептелебиз. Мыйзамды бузууга эч кимге эч качан биз уруксат бербейбиз. Мыйзамды бузгандардын баарына тең чара колдонобуз. Туура түшүнүңүз. Буга чейин коомчулук арасында резонанс жараткан кылмыштардын бети ачылбай жатканы боюнча тийиштүү иштер жүрүп жаткандыгын айтып, 2018-жылы катталган оор кылмыш иштери толугу менен аягына чыгарылгандыгын билдирди. Быйылкы жылында кылмыштар болгондор кылмыштардын 100% бардыгы ачылган. Оор кылмыштардын баары тең бет ачылган, э? Ооба, быйылкы жылкы болгон резонанстуу коомдо резонанс жараткан кылмыштардын баары 2018-жылкы болгон кылмыштардын баарын бет ачылган. Мурдагы жылда 2010-жылдан баштап болгон кылмыштар кээ бир кылмыштардын бети ачылбай турат. Алар боюнча толук кандуу жумуштар жүрүп жатат. Жыйында журналисттер айрым учурларда убагы менен керектүү маалымат ала албай жаткандыгын белгилешти. Бул боюнча министр кызматкерлерге кайрылып, ишине так жана убагы менен жооп берип, массалык маалымат каражаттары менен тыгыз иштешүүнү тапшырды. Азамат Байкеров, Арнас Маратов, Next TV күндүн темасы үчүн.